саламатсыздарбы урматтуу мекендештер урматтуу массалык маалымат каражатынын өкүлдөрү өзүңүздөргө белгилүү болгондой биз өзгөчө абал режиминде кээ бир биздин аймактарда онунчу майдын жыйырма төрт нөл нөлүнө чейин саат жыйырма төрт нөл нөлгө чейин өзгөчө абал режиминде иш жүргүзүп келдик бүгүнкү чечимдерге ылайык ошол өзгөчө абал киргизилген аймактардагы өзгөчө абал режиминин убактысы бүтүп атат ошого байланыштуу биздин өкмөттүн алдындагы атайын республикалык өзгөчө эпидемияга жана экзотикага каршы комиссиясынын чечими менен жана алардын сунушу менен өкмөттүн бүгүнкү күндө токтому чыккан ошол токтомдун негизинде биздин кээ бир аймактарда кээ бир аймактарда өзгөчө абал режим бүткөн аймактардын кээ бирөөсүнө бизде ошол карантин киргизүү боюнча чечимдер кабыл алды баарыбызга маалым болгондой өзгөчө абал киргизэрден алдын биринчи биздин республиканын аймагында баардык республиканын аймагында өзгөчө кырдаал режими киргизилген болчу бүгүнкү күндө ошол өзгөчө абал токтогонуна байланыштуу республикадагы баардык коронавируска каршы иштердин баардыгы ошол өзгөчө кырдаал абалына же болбосо ошол режимге ылайыктуу жүргүзүлмөкчү ошуга байланыштуу мен айткан жогорудагы токтомго кол коюлду себеби дегенде биздин бүгүнкү күндөгү республикадагы коронавируска каршы күрөшүүнүн акыбалы өзүңүздөр жакшы билгендей биздин ички ооругандарды анан сырттан келип ооруп келип бул жерде бізді обсервацияда жатып дарыланып аткандарды ошону менен бирге алар менен баягы капыстан бир контактта болуп калган биздин ә, баягы жарандарыбызды толук кандуу бүгүнкү күндө учетко алып бүткөнбүз бүгүнкү күндө ә, жалпысынан айтсак жыйырма сегиз миңден ашыгыраак жарандарыбыз үй карантинде отурушат андан сырткары биздин ооруган жарандарыбыз бүгүнкү күндө ошол баягы атайын ооруканаларда дарыланууну өтүп жатышат коронавирус коркунучунун жайылып кетишин токтотуу максатында бүгүнкү контролго алган акыбалды ушундай контрольдо кармап калуу максатында бизде дагы эле коркунучтуу деген аймактарда бүгүнкү күндө ошол чечимдин негизинде карантиндер киргизилип жатат алып айтсак бул он биринчи майдан баштап он биринчи майдан баштап бишкек шаарынын аймагында ош шаарында ат районы району нарын обласынын жана чаткал району жалал абад областынын каныш кыя айыл аймактарында бүгүнкү күндө ошол карантин киргизилмекчи башка аймактарда кандай болот акыбал деген суроо туулушу мүмкүн башка аймактарда дагы бүгүнкү күндөгү өзгөчө кырдаалдын ә, тартиби менен иштерди алып барабыз өзгөчө кырдаалдын тартиби менен алып барабыз ал жерлерде бүгін күндө карантиндер жоқ, бірақ карантин болу мен, біздің менен биздин социалдық социалдык самодистанция социалдық самоизоляция деген мәселелердің бардығы, ошондой эле санитардык нормаларды бүгінгі эпидемиялық нормалардың бардығын біздің адистер ә, врачтар айтқандай кылып туруп толық сақташыбыз керек Толық сақташыбыз керек ошону менен бирге биздин региондордун ә, катнаштар бүгүнкү күндө буга чейинкидей эле режимде болот же болса аны максималдуу түрдө азайтканга иштейбиз себеби дегенде дагы эле болсо кээ бир аймактарда мен айткандай жайылып ә, кетүү коркунучу бар деген ә, биздин эксперттердин адистердин ою бар ошого байланыштуу биз ошондой ә, маселеге жол бербеш үчүн жогорудагы иштерди ә, жүргүзүүгө аргасыз болуп жатабыз карантин киргизилген жерлердеги режим же эрежелер кандай болот сөзсүз түрдө ушул карантин киргизлген жерлерде аймактарда ә, атайын санитардык карантиндик посттор коюлат посттор коюлат ә, посттордон өтүү эрежелери болот ә, бүгүнкү күндө азыр ә, мына бишкек шаары боюнча алып айта турган болсом бир эле ушул атайын мэрияда түзүлгөн ә, штабтын ә, өзүнүн чечими менен бул жерде баягы сырттан келип бишкектин тегерегиндеги ә, жашаган чүй областында жашаган анан бирок ә, бишкекте иштеген биздин жарандарыбыздын жумушка келүү маселелерин чечүү боюнча булар ошол иштеген ә, жерден справка алып справка алып атайын ошол жерде ә, иштейт деген тастыктоо анан ошол ә, налог инспекциянын атайын райондук ә, өкүлү мисалы үчүн мына бишкек шаары боюнча төрт райондо ошондой иш жүргүзүлөт төрт райондогу ошол ә, ә, өкүлдөрдөн барып туруп баягы сиз алган справканы ошол ә, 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 налоговыйдын печатын койдуруп же болбосо кандайдыр бир тастыктоо ретінде жүргізіп алсаңыздар анан кейін ошол биз айткан жанагы посттордон санитардык каантиндик посттордон эч кандай бир мындай тоскоолдугу жок өтүүгө сиздерге мүмкүнчүлүк туулат ал эми карантин киргизилген жерлерде жалпы эле кыргызстандын аймагында биз мамлекеттик кызматкерлерди мурункудай эле режимде иштетмекчибиз көпчүлүк бүгүнкү күндөгү өтө ә, керек болбогон адистердин баардыгын үйүндө отуруп иштөөгө же болбосо жанагы дистанттык түрдө үйдөн өзүнүн ишин аткарууга дагы эле сунуштап жатабыз ошондой эле ә, башка тармактарга дагы мобул ә, жеке ә, бизнестегилерге баягы жеке жактарга компанияларга му ишкерлерге бүт баардыгына биз ушундай сунушту киргизмекчибиз себеби ә, дегенде баарыбыз бүгүнкү күндө ошол жанагы болгон контакттарды азайтуу үчүн жумуш орундарында туура санитардык нормаларды сактоо үчүн биз ошол кабинетте отурган болобу офистерде отурабы же болбосо кандайдыр бир ишканада иштегендердин аралыгын сактоо максатында биз сөзсүз түрдө ал жердеги биздин кызматкерлердин баягы санын азайтууга барышыбыз туура келет калган аймактарда мен айтып кеттим иштөө тартиби ошол өзгөчө кырдаалдын киришинин ә, ошонун эрежесинин негизинде жүрөт ә, баардык жерде өзгөчө ә, кырдаал режим киргизилгенине байланыштуу карантин киргизилген аймак болобу же ә, карантин киргизилбеген аймак болобу республиканын аймагында биз жана мен айткандай бүт санитардык нормаларды тиешелүү ә, эрежелердин баарын сакташыбыз керек ошону менен бирге мына биз буга чейин пландап айткандай эле бүгүнкү күнү же болбосо эртеңки күндөн баштап он биринчи майдан биз ә, дагы кийинки этаптагы экономиканын тармактарын ишке киргизүүнү пландаганбыз эртең ошол экономиканын тармактары кудай буюрса жумушка кирүүгө мүмкүнчүлүк ә, түзүлдү биздин адистердин айтканына ә, байланыштуу мына кийинки ә, он биринчи майдан баштап бизде буга чейин дагы биз айтып кеттик буга чейин кайсы ә, тармактар ишке кирет мисалы үчүн финансылык жана башка кызмат көрсөтүү чөйрөлөрү бул микрофинансылык уюмдар Қамсыздандыру компаниялары ломбардтар ақша алмастыру пункттары кыймылсыз мүлік бойынша агенттіктер туристтик басмасөз баспасөз Қалты халықты калкты тейлөө кызматтары бул сантехникалык электро монтаждык жана техникаларын машиналарды аппараттарды жана шаймандарды оңдоо химиялық тазалау жана клининг Сода чөйрөсүнөн kuruluş materyallerin dükkanları bazarları, hafta tetik, viola tetik, komplek dövüş tetikler, maç bir sırların satu bazarları, tigu cına Bulgar işte tu için kezdemi nerede satu, furniturlarda cına başka uyumları satu bazarları, hafta salondur, hafta rınıktır, sırtları, sırtkarı, na şarda uyuşulgan cana, atayın yerlerdeki bizim автосалондордун иштөөсүнө уруксат берилип атат ошону менен бирге кийинки позициябыз болсо бул массалык маалымат каражаттары дагы эртеңки күндөн баштап күнүмдүк же болбосо ишин кайра жандандырууга мүмкүнчүлүк алып атышат негизинен бул этапта киргизилүүчү биздин тармактарыбыз экономиканын тармактары жана башка тармактары ушулар болуп эсептелинет эми ушул иштөө эрежелери кандай болот сактоо же болбосо санитардык нормаларды сактоо бул кандай жүргүзүлөт бүгүнкү күндө өкмөттүн атайын токтому менен бекитилген биздин саламаттык сактоо министрлигинин сунушу менен бекитилген атайын ушундай иш чараларды уюштуруу боюнча атайын документтер чыгарылган бул документтерде Әрбір экономиканың тармағына, мысалы мисалы өнер өнөр жай объекттеринде иш чараларын аткаруу санитардык нормаларды сақты боюнча бұл ошол жердегі өнер жайда іштеген біздің кызматкерлерге же болбосо қандай кандай ошол коронавирус оорусун жуктуруп албоо үшін албаш үшін қандай шарттарды түзу бойынша бұл жерде бүт жазылған, бұл Қазылған, Ө, бұл іс шараларды өзіңіздердің жараша ошол саламаттык сактоо министрлигинин атайын сайтында жайгаштырылды ушул сайттан таап ошол боюнча өзүңүздөрдүн иштериңиздерди уюштурууңуздар зарыл мисалы үчүн иш чаралар ишканага кирүүдө кызматкерлерди фильтрлөө иш чаралары кызматкерлердин дене табын өлчөө аларды ал үчүн адамдарды дайындоо медпункттар пункттар бар жанаа кароону уюштуруу кіру убагында жооптуу адамдар кызматкерлердин дене тауын контактсыз термометр менен же контакттык ыкма менен электрондук инфраасык термометрлер алып жүрмө тепловизорлор менен өлчөө кызматкерлердин үй бүлө мүчөлөрүнө респиратордук белгилердин болушун же жок экендигин сурамжылоо кызматкерлерди кароо жөтөл жогорку температура алсыздык башка оорулары жокпу деген сыяктуу маселелердин баардыгы күндө жүргүзүлүп туруш керек андан сырткары ошол биздин кызматкерлер ишчилер отырған жерде сөзсүз түрде санитарлық норманы сақтау бойынша дезинфекция жүргізу бойынша ошол кабинеттерди офистерди желдетүү боюнча иштер дайым жүргүзүлүп керек санитайзерлер сөз түрде кіреберістерге бериштерге керек ал жерде атайын дезинфекция кылуучу дайыма болуш керек ушул сыяктуу ар бир баягы биздин экономиканын тармагына же болбосо ошонун өзгөчөлүгүнө жараша жазылган ушундай иш чаралар бар бул мисалы үчүн мен азыр мындай түшүнүктүү болсун үчүн гана айтып көттүм өнөр жай объектлеринин иш чараларын аткаруу шарттары деп бул жерде жазылган ишканага кирүүдө кызматкерлерди фильтрлөө маселеси экинчиси дезинфекциялоочу каражаттарды колдонуу менен дайыма жууп тазалап туруу маселеси сөзсүз түрдө күндө ошол жерде биздин баягы ошол иштеп жаткан ишилер же иштеп кеткенден кийинби кайсы бир убактарда сөзсүз түрдө шартка кооптуулугуна жараша сөзсүз түрдө жана дезинфекция иштери жүргүзүлүп туруш керек өздүк гигиена эрежелерин сактоо үчүн шарттарды түзүү бир жолку бет каптарды колдонуу абаны алмаштырып турууну камсыздоо аралыкты сактоо дейт ушул сыяктуу идиш аякты жууунун эрежелери деп ушулардын баардыгы могу ошол биз көрсөткөн нускамада сиздерге толук кандуу көрсөтүлгөн ошонун негизинде могу ишти жандандырып баштап аткан экономиканын тармагындагы биздин ишкерлер бизнес чөйрөсүндөгүлөр даже мамлекеттик кызмат болобу кандай кызматтын түрү болбосун сөзсүз түрдө ушул өзүнүн ишинин өзгөчөлүгүнө жараша ушундай иштерди жүргүзүп туруш керек андан сырткары курулуш объектилеринде иш чараларды аткаруунун шарттары даг көрсөтүлгөн бул жерде соода чөйрөсүндө иш чараларды аткаруунун шарттары көрсөтүлгөн калкты тиричилик жактан тейлөө чөйрөсүндө иш чараларды аткаруу шарттары көрсөтүлгөн транспорт кызматтарынын ичинде жана кызматкерлерди ташууга иш чараларды аткаруу шарттары деп кыскасын айтканда баардык ошол биздин экономиканын ишке киришип жаткан ә, тармактардын баардыгына тиешелүү санитардык нормаларды сактоо менен ишти уюштурууга бүгүнкү күндө ушундай нускама иштелип чыкты ушул нускаманы сиздер ә, ә, саламаттык сактоо министрлигинин сайтынан таап ошол ә, жерден алып туруп өзүңүзгө тиешелүү шарттарды түзүшүңүздөр керек бул ошол иш каранын кайсы бир компаниянын же болбосо кандайдыр бир өндүрүштүн жетекчисинин түздөн түз милдети болуп эсептелинет сөзсүз түрдө мына биринчи майдан баштап кирген кээ бир ә, экономиканын тармактарына иштеп жаткан ә, рейдтер жүргүзүлүп ә, атайын текшерүүлөр жүргүзүлүп кандай шарттарды түздүбү түзбөдүбү түз деген маселелерди биз карап келдик мындан кийин дагы мына азыркы кирип аткандардын дагы ушундай эле шарттардын түзүү боюнча иштерибиз биз сөзсүз түрдө карайбыз ошол жерде кандайдыр бир мүчүлүштүктөр болуп атайын жасабай койгон кемчилик иштер боло турган болсо ал каранын жетекчиси же болбосо кайсы бир жооптуу кызматкер сөзсүз түрдө бул боюнча өзүнүн тиешелүү жазасын алат бул боюнча атайын биздин баягы жазага тартуу кодексинде ошондой эле үшінді үшінді башка үшінді биздин ошол административдик кодекстерде Ә, берілген атайын ә, статьялар бар беренлер ошол беренелердин негізінде көрүлгөн ә, баяғы штрафтардан баштап жеке жақтарға, юридикалык жақтарға чейин ушул ә, штрафтарды ә, ә, ұшыл, ә, салуу анан ә, кандайдыр бир капыстан капыстан дегенде ошол ә, өзүнүн тиешелүү эрежелерди аткарбаганына байланыштуу ооруну бирөөгө жуктуруп ошол оорунун кесепетинен кандайдыр бир адам өлүмгө учурай турган фактылар боло турган болсо ошондо биздин баяг эрежени сакталган кишилерди баягы камакка алууга чейинки ошол жерде эрежелер көрсөтүлгөн беренелерде көрсөтүлгөн ошондуктан мен мунун баарын айтып атканым азыркы ишке кирип аткан биздин кызматтагы кызматтар экономиканын тармактары бизнес чөйрөсү деги эле ким кайсыл тармакта иштебесин сөзсүз түрдө кандайдыр бир иштерге киришип атсаңыздар ал жерде ошо санитардык норманы сактоо сөзсүз түрдө кызматчылар ишчилер ошол атайын жанагы сактоочу маскаларды анан керектүү жерлерде атайын ошол ар бир адамды сактай турган коргоочу кийимдерге чейин сөзсүз түрдө болуш керек дагы бир негизги биздин тармактын кээ бир бөлүктөрүн айтып койчу нерсе мисалы үчүн мына бизде бишкек шаарында же болбосо республиканын баардык аймагында бүгүнкү күндө мына башынан бери эле өзгөчө абал киргизилген убакта деле ушул жанагы май куючу станциялар иштеп келди бул жерде май куйючу станциялар дагы бүгүнкү күндө ошол биздин жарандарга коронавирус оорусун таратуучу мындай риске кирген же болбосо бар деген ошо зонага ә, кирет ә, себеби себеби билесиздер ә, биз барып ә, автомашина менен барып заправкага токтоп ошол жерде май куюп атканда баягы биз май куюучу атайын пистолет деп коет ошону алып туруп май куябыз ә, ал колдон қол өтөт эгерде ал жерде ә, атайын иш чаралар дезинфекциялар тез тез жүргүзүлүп турганб жүргүзүлүп турбаса ал жерде жанагы кайсы бир өзү да билбеген оорулуу келип туруп жана пистолетти кармап ал жерде ошол бактерияларды же болбосо инфекцияны калтырып кетиши мүмкүн ошонун негизинде башка бир таза жарамыз келет да анын артынан ошону кармаганда ага жугат ушул сыяктуу маселелер бар ал үчүн аларга да биз ә, атайын нускамада көрсөтүлгөн ошол ә, авто май куюучу жайларда сөзсүз түрдө бир гана адам ушул пистолет менен иштеш керек ошол май куюучу жайдын кызматкери өзү пистолет менен келген автомашинага ошол майды куюп бериш керек дагы ал киши сөзсүз түрдө жанагы коргоучу костюмдар менен респиратор менен же болбосо маска менен сөзсүз түрдө жабдылыш керек андан сырткары дезинфекция иштери сөзсүз түрдө жүргүзүлүп туруш керек ушуга окшогон кээ бир маселелер бар анан кийин бизде экинчи дагы бир маселе билесиздер бизде азыр мына Ә, táxi, táxi біз Көп бізін, ә, такси таксилерге биз рұқсат бердік бірінші майдан бери таксилер иштеп жатышат көпшілік учурда ушул биздин такси айдаган биздин айдоочулардын дагы ушул эрежелерди сактабай атканы көрүнүп атат бул дагы өтө коркунучтуу таксиге билесиздер бир күндө он жыйырма отуз жүзгө чейин адам отурушу мүмкүн бүгүнкү күндө анын үстүнө коомдук транспорт жүрбөй турган убакта мына таксиге отуруп ары бери өзүнүн иши менен барган жарандарыбыз көбөйөт бул жерде дагы коркунучу өтө жогорку деңгээлдеги таксилер дагы ошондой зонага кирет бирок эгерде кандайдыр бир туура санитардык нормаларды сактап таксисттер дагы маска кийип перчатка менен жана кол менен анан ар бир жаран отургандан кийин атайын жанагы чараларды көрүп дезинфекция иштерин жүргүзүп тура турган болсо бул жерде дагы ушул оорунун жугуу коркунучу же болбосо пайда болуу коркунучу азаят деп ойлойбуз ошондуктан ушуга окшогон бир нече жумуштар бар ушул мен айтып аткандай бүгүнкү күндө ишин жандантып ишке кирип жаткан тармактардын баардыгы буну сөзсүз түрдө сакташы керек сакташы керек бүгүнкү күндөгү элдин социалдык абалын жумушсуз отуруп калды бир айдан бери деп баардыгын түшүнүү менен бир аз болсо дагы жанагы этап этабы менен ошо экономиканын тармактарын ишке киргизүүнү чечим кабыл алынган ошонун негизинде мына биз ушундай иштер жүрүп жатабыз эгерде биздин элибиз ушуну туура түшүнүп айтылган баягы эрежелердин баардыгын так туура сактабаса оорунун жайылып кетүү коркунучу бүгүнкү күндө дагы бар эгер оору жайылып кете турган болсо биз айла жок кайрадан артка кетишибизге туура келет артка кетишибиз дегенибиз өзгөчө абалды жарыялап элдин баарын үйүнө киргизип изоляция кылып бири бирине жакындабай тургандай кылып туруп кайрадан ишти башташка туура келет мунун баардыгын өзүңүздөр билгендей бүгүнкү күндөгү экономикага абдан таасири чоң болот кайра экономиканын тармактарын баарын токтотууга тұқ туура келет ошондуктан мен бул коркутуу эмес баарыңыздардан суранып айта турган нерсе сөзсүз түрдө ушул ә... маселелердин баардыгын өзгөчө ә... санитардык нормаларды сактап эрежелерди сактап ар бир адам өзүн өзү баягы бири биринен оолак кармоо маселелерин сактап ишти жүргүзө турган болсо мен ойлойм бизде бул маселени жакынкы аралыкта биз жөнгө генгү, салып туура так жана аягына чыгарып иштөөгө мүмкүнчүлүк болот деп ойлоймун башка региондордун арасындаг каттамдар боюнча мен айттым региондордогу каттамдар жана мен айткандай эле алар буга чейин кандай болсо ошондой эле режимде болот максималдуу түрдө региондордун арасында қаттамдарды биз токтотушубуз зарыл Ө, айыл чарбасы жазгы талаалык иштер анан кийин могул чоң машиналар менен же атайын техника менен элге керектүү товарларды көбүнчө азык түлүк медициналык товарларды ташыган биздин ошол айдоочуларга же болбосо ошондой автотранспорттун түрүнө бүгүнкү күндө регион боюнча республика боюнча баардык региондордо жашыл жарык же болбосо эч кимдин аларга тоскоолдук кылбай токтотпой эгер керек болуп текшерүү боло турган болсо текшериш керек болсо кандайдыр бир мындай кооптонуу пайда болсо ошол айдоочунун же болбосо ошол айдоочу менен кетип аткан экспедитор болобу ошол кишилердин бир маселеси боло турган болсо аны токтотуп биздин ошол атайын санитардык посттордо жайгашканда ал жерде медиктер болот алардын баягы тест сала турган экспресс тест жүргүзө турган тезирээк керек болса, пцр тест жүргүзө турган ушундай атайын маселеси чечилген ошолор ошол жерден алып тез аранын ичинде жанагы биздин айдоочуларды токтотпостон жолго чыгуусуна шарт түзүүгө аракет кылып ошондой кылып иштешет бұл жерге ә, токен кен тармагын бір тиешеси кирет ә, ә, да Токен ооба тоо кен тармагы дагы сөзсүз майдан бастап қой бергенбіз аларға да ешқандай кандай тоскоолдук болбош керек иштеш ә, іш керек бірақ бардық жанагы мен айтып аткан ә, шарттарды эрежелерди санитардык нормалардың баарын сактоо менен иштеш іш керек ә, бүгүнкү күндө ушул азыр айтып аткан бүгүнкү киргизип атканды биз үчүнчү этап деп айтып атабыз биринчи этап өзүңүздөр білгендей өзгөчө абал убагында иштеп жаткан биздин тармактарыбыз болду бул жанагы ошол автомобилдерге май куюучу жайлар ә, азык түлүк ә, дүкөндөрү ә, андан сырткары ә, медициналык ә, дары дармектерди саткандар анан башка тармактар болду алар биринчи этап деп аларды yani, иш жүргүзүштү андан кийин биринчи майда билесиздер экинчи этабы менен бир топ тармактарга биз уруксат бергенбиз үчүнчү этап менен бүгүн дагы мына бир топ тармактарга уруксат берилип жатат андан сырткары биздин коомдук транспорт боюнча мына элде сөз болуп атканын угуп атабыз коомдук транспорт азырынча ишке кирбейт ишке кирбейт коомдук транспорт ошол биз айткан эң коркунучтуу жанагы оору жугуусу пайда боло турган зонага кирет ошондуктан биз коомдук транспортту бүгүнкү күндө калтырып анын ордуна таксилерди иштетип атабыз таксиге дагы ережесіне лайық жазылған екіден арты киши салуға бол бойды. дагы так тура сактаышыңыздарды мен сиздерден суранып кетем мамлекеттик кызматкерлердин мен айттым Біз мурункудай әлі дистанттық түрде же үйінде отырып иштөөгө биз чакырып жатабыз биз баардык мамлекеттик кызматкерлерге же болбосо ошолору жетекчилерге министрликтерге в жетекчилерине ушундай тапшырмалар берилди ушундай эле ишти биз башка мынал өздүк компанияларга жеке компанияларга бизнестин түрүнө бардык деги эле бүт баардык тармактардагы биздин жетекчилерге биз ушундай сунушту киргизмекпиз сиздер дагы эгерде мүмкүнчүлүк болсо ошондой кылып өзүңүздөрдүн кызматкерлерди баягы иш учурунда азайтып турууга шарт түзсөңүздөр жакшы болот деп ойлойбуз кийинки маселе бул үй карантинде отургандардын жана алар тарабынан эрежелердин сакталышы боюнча да мен айтып кетейин жогоруда айтылган биздеги ошол бузуулар анан жаза кодексинин негизинде бір топ жазалар каралган бүгүнкү күндө жана айткандай 28 сегиз миңден ашык биздин жарандарыбыз үй карантининде отурса ошолордун арасында ә, тилекке каршы ушул үй карантининин нормаларын сактабаган биздин жарандар ә, болуп азыр бир топ жарандарыбызга атайын протоколдор түзүлүп иштери сотко жиберилди мен айтып коеюн бул ушундай санитардык норманы сактабай эрежени ә, сактабай үй карантини эрежесин сактабаган биздин жарандар эгер байкала турган болсо милиция кызматкерлери атайын медицина кызматкерлери протоколдорду түзүп анан сотко ашырат буга ылайыктуу мен айткандай үч ден баштап отуз миң алтымыш миңге чейинки ушундай баягы атайын штрафтар каралган штрафтар каралган ошондуктан мен дагы бир ирет баарыңыздарды ким үй карантиннде отурса ушул эрежелерди так сактап эч жака мындай бейчеки баспай эшикке чыкпай отурушуңуздарды біз сіздерден сұранамыз бұл біріншіден тез аанын ішінде біз оору тарабай тез бүтүшүнө біз шарт түзөбүз екіншіден өзіңіздердің жақындарыңызға анан кейін өзіңіздердің дағы ден соолуктарыңыздарга бул ошул абдан мындай чоң таасирин тийгизет деп ойлойбуз қысқаша айтқанда ушундай мәселелер бүгінгі күнгө ал эми мен айтқан карантин бойынша дагы кеңерирээк тоқталсақ карантинди мына бишкек шаарында ош шаарында ат башы районунда жана чаткал районуну канышкый айылында киргизилип атат ушул жерлерде жана мен айткандай эрежелер сакталып санитардык карантиндик посттор уюштурулуп ал посттордон өткөрүү эрежелери болот мен мына бишкектин айланасында айттым мисал катары ошондой эле маселе мына ошто дагы ошондой болуп чечилиш керек ошондой болуп чечилет бүгүнкү күндөн баштап карантинди башкаруу жергиликтүү ә, бийликтин башчыларына тапшырылат бул мыйзамга ылайыктуу ә, иш ошондой болот жергиликтүү бийликтин мисалы үчүн бишкек шаары боюнча бишкек шаарынын мэриясы мэри же болбосо бишкек шаарынын жарандык коргоонун башчысы болуп эсептелинет ошол кишилер ошол иштердин баарын уюштурушат ага баардык башка тиешелүү мамлекеттик органдардын тиешелүү кызматтары тартылат бул жерде медицина кызматкерлери ә ички иштер министрлигинин кызматкерлери өзгөчө кырдаал министрлигинин кызматкерлери жана башка тиешелүү министрликтин кызматкерлери тартылат экономиканын бүгүнкү күндө ишке кирген тармактарына посттордо эч кандай тоскоол болбойт тоскоол болбойт бол. мен айткандай жанагындай тастыктоо документтеридин негизинде сиздер посттон өтүүгө мүмкүнчүлүк аласыздар андан сырткары кызматкерлерди өткөрүү боюнча бүгүнкү күндө мына чүй областынан эле бишкек шаарына келип иштегендер абдан көп абдан көп и ошто деле мисалы үчүн кара суу районунан башка райондордон келип иштеген ушундай жарандар болушу мүмкүн аларга мен айткандай жанагы иштеген жеринен атайын справканы алып ал справканы ошол райондогу мисалы үчүн октябрь районунда болсо иштеген жериңиз ошол жердеги октябрь райондук баягы салык инспекциясынын кызматкери сиздин иштеген компанияңыз ошол жерде жайгашканы регистрация болгону анан ошол жерде сиз иштегениңиз тастыктоо иретинде өзүнүн Ө, тастық толсын басып берет сіздің алған справкаңызды ошонун негізінде сіз ошол посттордон тоскоолсуз өтүүгө мүмкүнчүлүк аласыз дагы бир баса белгилей турган нерсе дагы бир жолу айтып коеюн жанагы баардык нерсе баардык кыймыл аракеттин баардыгы бүгүнкү күндөгү өзгөчө кырдаалда режиминин негизинде ошол өзгөчө кырдаалга байланыштуу биздин бүгүнкү күндөгү кырдаал э классификациясы биология социаль характера характерында ситуацияда куя. Өз генә кырдал дип. Ошоның мына бездә атай мыйзамдарда күрсәтылган мәсьәләләрне без алып барыш тәэли. Кыскача айтганда, шундай, әгәр кандайдыр сактоо итнде суроолор болсо мен жооп берйин кубатбек елиович ушу сиз айтыңыз ошо жарандар кирип чыга алат депчи жеке машинеси менен кире алабы мисалы байтиктен бишкектен байтикке барып же болбосо байтиктен бишкекке келип же болбосо новопавловка дегендей биз жанагы коомдук транспортту жүргүзбөй атабыз да токтотуп ошондуктан жеке транспорт менен кирүүгө дагы менин оюмча туура суроо болду биз аларга дагы мүмкүнчүлүк беришибиз керек бирок ошонун канчалык деңгээлде керектүүлүгүнө жараша мисалы үчүн мына бишкектин жанындагы жақын айылдардан келишсе алар бишкекке эмнеге келип атышат кандай иш менен келет ушул зарыл ишпи же ушул бишкекте иштейби анан жөн эле шаарга барып келейин деп баягы илгерки жай турмуштагыдай адатынча жөнөп алгандар болсо аларга сөзсүз түрдө баягы чара колдонулуп же болбосо кандайдыр тиешелүү иштер жүргүзүлөт ошондуктан азыркы ә, ишке ә, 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 киргизилген тармактардан сырткары тармактардан сырткары калган жарандарыбыз ушул бишкек шаарында болобу башка аймакта болобу деги эле республиканын баардык аймактарында бүгүнкү күндө үйдө отурганы жакшы үйдө отуруш керек сөзсүз түрдө патруль болот тиешелүү иш чаралар жүргүзүлөт шаарда жөн эле басып жүргөн паркта баягы сейилдеп жүргөн ошого шоға окшогон иштердин баардыгы бүгүнкү күндө токтотулган андай иштер жүргүзүшбөш керек эгерде ошондой бир иштерге баягы зериккенден паркка барып эс алып келейин деп же болбосо балдар менен мына көчөдө жүргөндөр болуп калып атат ушуга окшогон иштерди мен сиздерге кеңеш берет элем токтото туруубуз абдан зарыл бүгүнкү күндө айткандай эле ушул коркунуч дагы эле бар сиз айттыңыз ошо салык кызматынын дагы баягы мөөрүн басыш керек депчи ооба эгерде салык кызматына барса аякта баягы адамдардын топтолуусу м күтүлөт да ал маселе ә, кандай чечилет аны сөзсүз түрдө жанагы тура маселе ошондой коркунуч бар бирок жанагы аралыкты сактоо менен анан биздин ошо жарандарыбыз сөзсүз баягы барганда чан тиешелүү жанагы санитардык эрежелерди сактоо менен болуш керек эгерде элибиз топтоло турган маселе чыгып кала турган болсо сөзсүз түрдө аралыкты сактоо максатка ылайыктуу деп ойлойбуз а бирок баягы шаарга жөн кирип кетип карантин болгон аймакка же болбосо ушундай бир маселелер жаралып калбаш үчүн биз жанагындай справканын түрүн киргизүүгө бүгүнкү күндө муктаж болуп атабыз сөзсүз түрдө мен түшүнүп турам бул жерде биздин ишчилерге кээ бир биздин жарандарга бул кошумча түйшүк болуп атат бирок бүгүнкү күндө ошондой чарага барууга биз муктажбыз муну мен ойлойм биздин жарандарыбыз туура түшүнөт деп себеби дегенде биз баарыбыз эми бүгүн баардыгына кыйын болуп атат баардыгына кыйын болуп атат бирок ошого карабастан кичине дагы кыйынчылыкка чыдап мына бүгүнкү күнгө чейин биз баарыбыз чогуулап мына элибизге да рахмат түшүнүү менен кабыл алып үйүндө отуруп берди көпчүлүгү ошого байланыштуу башка жасалган жумуштардын баардыгын мына ошого иштерге ошондой жумуштарга байланыштуу бүгүнкү күндө биздин кыргызстандагы коронавируска болгон акыбалды контролдоп турууга мүмкүнчүлүк болду десек болот бирок жайылуу коркунуч токтоп басаңдады дегенде мен алысмын дагы эле болсо коркунуч бар ошондуктан биз буга чейинки чыдап жасап келген жумушубузду ар бирибиз жасашыбыз керек жарандарыбыздан бир эле нерсе ушул эрежени сактап үйдө отуруп берип бейчеки жок эле болбогон маселелер менен көчөгө чыгып Андай бир контакттарга баруу анан мына өзгөчө абал режими кетти деп ә, бизде азыр орозай айы ә, болуп атат баарыңыздарды орозо менен куттуктайм анан жанагы ооз ачмай чогулмай ә, чайханага чогулмай деген маселелердин баары токтош керек андай болбош керек мен айткандай патруль жүрөт ә, андай текшерет эгерде ошондой чайханаларга топтолу иштер боло турган болсо чайхананын ээси ошону иштеткен кишилерге чоң суммадагы бул жерде штрафтар бар аны баарыңыздар жакшы билесиздер кичине пайда табам деп мына ушундой чоң суммага кайра өзүңүздөр баягы зыян тартып калбашыңыздар үчүн андай чогулууларды жасабашыңыздарды мен сиздерге эскертемин Я вопрос на русском еще раз задам. Раз нужно ставить печать в ГНС на справки с места работы, то люди будут скапливаться там, и однозначно будет это ну, должны делать работодатели или они сами должны обращаться. Также по вопросам этих пропусков. Они теперь действуют продлеваются автоматически или уже теперь не надо их? Очень хороший вопрос. Я считаю, что мы дадим возможность работодателям этот вопрос решить. Вот, допустим, в одной компании, если работает человек 20, один человек придет, он оформит на всех справки, кому нужно будет вот, из тех э, сотрудников. Я считаю, не всем это нужно будет. Это будет э, справка нужна будет тем нашим соотечественникам, кто проживает за пределами карантинной зоны. Это за скажем, Чуйской области. Очень много таких, которые э, живут в Чуйской области, а работают в Бишкеке. И также вообще ваши, так же есть. Вот, допустим, им надо будет такая справка, а те, которые живут в Бишкеке и работают в Бишкеке, я думаю, что им такой справки необходимости не будет. Uh -huh. А вопрос по пропускам, как они а автоматически продлеваются? Пропуск или? был выдан комендантом, скажем, где введено чрезвычайное положение. На сегодня, то есть сегодня ночью, 24 часа 00, комендант будет комендант, комендатура будет прекращать свою работу и поэтому соответственно пропуск не будет действовать действовать да и вот вы сказали что можно ли передвигаться на личных машинах можно только скажем по необходимости по необходимости и скажем его вы используете скажем по работе тогда я думаю что можно будет Uh -huh. вот, и вот если прописка не бишкекская, вот не городская, да, но есть справка с места жительства в Бишкеке, э, тоже могут правильно тогда передвигаться. Я уже говорил об этом. В принципе, э, проблемы в этом не будет, если человек проживает в Бишкеке. Но какая необходимость у него возникает э, пройти или проехать через посты? Если живет в Бишкеке, ради бога, пусть живет, но только, только пускай он дома сидит и, скажем, придерживается всем правилам, которые на сегодня прописаны. Uh -huh. Ранее вы озвучили сказали, что вопрос карантин. Uh, и этот карантин, можете этот четко сказать, что такое карантин, как они должны, должны, люди должны соблюдать? Uh, карантин, uh, также ограничитель меры, uh, скажем, такой же, вот, как комендантский час. Uh, для того, чтобы, скажем, люди, как правильно сказать, люди сидели дома также, чтобы придерживались тем прописанным нормам, мы уже несколько раз, я повторил, уже говорил, что мы разрешаем только некоторым видам экономической деятельности в Кыргызстане, которые должны уже возобновить свою работу. А те, кто, которые, не работает в этой сфере или чья работа еще не попадает в тот список, который на сегодня разрешен, они должны дома сидеть. Это и есть карантин. И э, в зону, карантинную зону, карантинную зону э, вводятся ограни ограничительные меры, э, скажем, э, способ, один из способов, который мы сегодня будем вести, это э, установка санитарно-карантинных постов. Угу. Там же ограничивается проезд карантинную зону. Вообще, э, если жестко к этому прибегать, значит, никаких движений не должно быть. Но ситуация такая у нас, что сегодня э, очень многие, как я уже сказал, э, живут за пределами, работают в Бичкеке, жизнь продолжается. Тем более мы уже разрешаем некоторым видам экономики сегодня возобновить свою работу. Соответственно, мы... вводим карантин Ө, скажем если можно так выразиться облегченный вариант бул эми карантин боюнча эгерде кимде ә, кандайдыр бир суроо болсо бул жакында эле уже мыйзам кабыл алды президент дагы кол койду анан ошол жерден таанышса дагы болот да туурабы да туура айттыңыз могул жерде жакында эле атайын коомдук саламаттык сактоо мыйзамына өзгөртүүлөр киргизилип бул жерде мына ошол карантин боюнча ушул мыйзамда так баардыгы көрсөтүлүп жазылды бул ограничительный мера деп жана мен айткандай мына биз ошол мыйзамдын негизинде жыйырма биринчи беренеси бар жыйырма биринчи берененин негизинде бүгүнкү күндө ошол карантиндерди киргизүү иштерин жүргүзүп жатабыз ал жерде орусчасы турат мен окуп берип коеюн статья двадцать один ограничительные меры мероприятий и карантин деп в скобках при угрозе возникновения и распространения инфекционных заболеваний вводятся ограничительные мероприятия, то есть карантин. Порядок ведения и осуществления ограничительных мероприятий карантина устанавливается правительством Кыргызской республики. Согласно постановлению правительства, то есть есть следующий документ, где я уже сказал, что порядок ведения карантина прописывается в том постановлении. и также вот допустим как я уже сказал прописывается алгоритм действий всем кто проживает или работает скажем в зоне карантинной Да, көпчүлүктү кызыктырган ушул кафе ресторандарды тамак аш ошо менен камсыз кылган жайларды качан ачууну пландаштырып жатабыз менимче этап болот бул эгерде бизде бүгүнкү күндө акыбал ушундай жакшы болуп биз ошого мүмкүнчүлүк түзүлдү деп бизге адистер өзүнүн кеңешин бере турган болсо же болбосо тиешелүү чечимин анда биз ошондо гана ушул жайларды киргизүүгө мүмкүнчүлүк алабыз бүгүнкү күндө кафе ресторандар кафе ресторандар развлекательный центрлер ушулардын баардыгы бүгүнкү күндө иштебей турат Есть ли онлайн-ресурс, по которому можно точечно видеть, где в Бишкеке зона риска заражения, это позволило бы жителям обезопасить себя? Я думаю, в этом нет никаких проблем. На сайтах, даже, вот, скажем, я вижу, в некоторых сайтах уже опубликовывается, но COVID-19 Кейджи, это сайт, который работает там я думаю что вы найдете ушул дагы көпчүлүкө мына бизден дагы суроо келип атышат мы а онлайн азыр өзгөчө абал менен өзгөчө кырдаалдын кандай айырмасы бар дейт өзгөчө абалда билесиздер бул жерде бир топ режим өтө мындай катуураак болот катуураак болот өзгөчө абал президенттин указы менен президенттин указы менен и жогорку кеңештин колдоосу менен киргизилет әлем өзгөчө кырдаал болсо өзгөчө кырдаал бул өкмөттүн чечими менен ишке киргизилет өзгөчө кырдаалда бир аз маселелер жеңилирээк болот жеңилирээк анан өзгөчө кырдаал өзгөчө абалда коменданттык саат киргизилет мына биз аны баарыбыз көрдүк ал эми өзгөчө кырдаал мезгилинде коменданттык саат болбойт чоң рахмат